Өспүрүм курактын дагы бир өзгөчөлүгү өспүрүмдүк экстримдер. Бул коркуу сезиминин жоктугу. Бул рилс аркылуу сиздер мындай хоббилердин түрлөрү жана коопсуздук альтернативалар боюнча кеңеш ала аласыздар. Өспүрүм курактагы көпчүлүк балдар адреналин алганды, башкача айтканда коркунучтуу нерселерди жасап көргөндү жакшы көрүшөт. Алар коркуудан ырахат алышат жана чоңдор үчүн өтө коркунучтуу нерселер алар үчүн кадимкидей сезилет. Балаңызда мындай белгилерин байкасаңыз, бул норма. Аны түшүнүү менен кабыл алып, адреналин алуунун коопсуз варианттарын сунуштоо керек. Жана дайым көзөмөлдөп, кооптуулугун эскертип туруубуз зарыл. Эски, эч ким жашабаган караңгы, коркунучтуу имараттарга же үйлөргө өспүрүм балдардын коркпой киргенди жакшы көргөн хоббиси сталкерство деп аталат. Мындай жайларда маньяктар, кылмышкерлер болушу мүмкүн. Же болбосо имараттын урап кетиш кооптуулугу бар. Динибизге да туура келбейт. Көпчүлүк өспүрүмдөр бийик имараттардын чатырларына, тамдардын төбөсүнө, бийик көпүрлөрдүн кооптуу жерлерине, шаардын бийик жерлерине чыгып ырахат алышат. Кээде видео, селфи, түз эфирлерди жасашат. Мындай хобби руфинг же скайокинг деп аталат. Өспүрүмдөр тең туштардын алдында өзүн коркпос көрсөтүү үчүн ар кандай коркунучтуу жер астындагы подвал, бункер, метролорго түшөт. Жер астында бала ориентирди сезбей калып адашып калышы мүмкүн. Мындай жерлерде келемиштер, жаргандаттар болушу толук ыктымал. Жер астына түшүү хоббиси диггерство деп аталат. Өспүрүмдөрдүн дагы бир коркунучтуу хоббиси зацепинг. Бул коомдук транспорттордун артынан жармашып алуу. Бул кылык үчүн мыйзам негизинде штраф салынышы керек. Өспүрүм балаңызда кооптуу хобби байкаган болсоңуз, анда төмөнкүдөй альтернативаларды сунуштайбыз. Асма көпүрө сыяктуу парктар. Балдар мындай жайдан ырахат алып, ички бугун чыгара алышат. Аэротрубадан учуу. Бала өзүн чындап парашюттан секиргендей ырахат алып, адреналин сезет. Эгерде балаңыз бейиттикке чыкканды жакшы көрсө, скалолазания паркына алып барыңыз. Бала мындай паркта башына шлем кийип, тизеси үчүн атайын орогуч, белине коопсуз куркурчанып, адреналин ала алат. Ден соолугу үчүн да өтө пайдалуу болот. Мындай сунуштар менен балдар жан дүйнөсүндөгү каалоолоруна жетип, ашыкча энергияларын сарпташат. Эгерде балаңыз коркунучтуу кыймылдарды көп жасаган болсо, маселен сальто трюктарын, анда парк кралы кружокторго бериңиз. Ал кружокто тренер балага коопсуз кыймылдоо техникаларын үйрөтөт. 14-декабрда 12 жаштан 17 жашка чейинки өспүрүм балдар үчүн өспүрүмдөрдү өнүктүрүү тренинг старт Бул тренингде мектепте берилбеген өспүрүмдөрдү өнүктүрүүгө арналган заманбап билимдер берилет.